журналисттер же блогерлер жоопкерчиликтен алыс деген ойго мен кошулбайм. Анткени азыркы Кыргызстандагы бүт мыйзамдар боюнча аларды жоопкерчиликке тартса болот. Жарандык кодекс менен сотко берсе болот, кылмыш жаза кодексин бузса, кылмыш ишин козгосо болот. Этиканы бузса, мына биздин комиссия бар, бул жактан суроо бар болуп калды. Бизде жылына абдан көп иштер каралат. Жана менин мына мен бул эле Созовто иштеп атам. Менин эле иштеп атканыма 3-4 ай болду. Биз 5-6 ушундай кейстерди карадык. Бизге көз карандысыз дагы, мамлекеттик дагы журналисттер келип, аяктан биз мындай досудебный деп коет да, сотко жеткизбей, бири-бирибизди элдешип, сүйлөштүрүп, анан этиканы бузсаң же төгүмдө кылып, же бул тарапты дагы угуп, бул тарапты дагы берип койгула деген комиссия ушундай өзүнүн чечимин чыгарат. Анан бир эле эме болду, бир эле жолу болду, бизди укпай комиссияга эчтекеге жарабайт деп кетип калды. Калганын баары элдешип, сүйлөшүп, бир ойго келип, төгүмдө жасап, же экинчи тарапка сөз берип, ошонун баарын чечтик. Эмкиде ушу этиканы сактайлык, ушу кодексти дагы бир жолу карап, өзүбүздүн редакцияларыбызга, журналисттерге ушул кодексти карап туралык деп айтты. Бир эле жолу болду, бул ЛТРдин бир журналисти. Мен комиссияны мындай признавать этпейм, аны билбейм деп эле кетип калды. Эмет көп эле сүйлөп. Баш тартып турбайбы? Баш тартып, ооба, анан өзүм бир иликтөө жасап тур, ошо иликтөөнүн экинчи тарабын бербей коюп тур, экинчи тарап бизди дагы берип коюп, ошол эле сураныч болгон да. А мындай мен сөзгө кошулайм, ооба, этика болуш керек, жоопкерчилик болуш керек. Бирок бул жактан дагы бир мындай көйгөйлүү маселе, журналист абдан мындай ыймандуу болуш керек деген туура, бирок жанагындай курч социалдык, курч мындай бир көйгөйлөр болгондо журналист дагы өзүнүн тишин көрсөтүш керек да. Жанагы коомчулукта болгон көйгөйдүн проблеманын баарын көрсөтүп, ачыкка чыгарып, мына ушундай болуп атат деп мамлекеттик органдарга көрсөтүп туруш керек. Бирок мен кошулам, мыйзам чегинде, этиканын чегинде ошонун баарын сакташ керек да. Анткени журналисттин эң биринчи задачасы, эң биринчи өзүнүн призваниясы ушул да, журналисттикинчи.